Assalamu alaikum ardaktuu mekendeşler. Tezkavar kanalının kadırlı körörmandara kutmandu kününüzdör menen. Eger esiñizderde bolso, mından tup tuura bir ay murda biz Bişkek şaharındagı Ortosay bazarının janında jaygaşkan Jaralmol soda borborunun 3-cü kabatındagı eñ çoñ emerek salon Jaral Mebelди көрсөткөн элек. Esiñizderde bolso kerek. A bugün bolso Jaral Mebeldin Bişkek şaharındagı öndürüş sehine keldik. Bayağı ile Bakıt Mırza Kayra'dan Jaral Mebel'din öndürüş sehini körsötüp beret. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Amansız mı? Amanız, aman turabız. Hoş geldiniz. İşler bol ota? Bol ota, jakşı, inşallah. Jaral Mebel'din emereklerine kızıkkanlar öte köp bol ota. Bundan bir ay murda körsötüp gele, özünüz körsötüp berdiniz sere. Emi bir katar öndürüşün sehinizlerdi bir katar görüp çıkalı. Gelinizler, bir çekeden körsötüp başlayın. Bir çekeden körsötüp başlayınlar. Menin algaç kısırom, sizler Эмнелер дөндүрөсүздөр? Кандай эмеректер дөндүрөсүздөр? Бул жерде кухняга байланышкан стол, столя, секин көрсөтмөкмүн. Андан кийин азыр айланып чыгабыз дагы. Ар жакта мягкий мебелдер, жумшак эмеректер, үйгө колдонуучу дивандарды көрсөтөм деп. Бүт эмеректерди тапса болот. Жакшы, анда баштадык. Мына ушул жерден баштайт окшойсузго, э? Келиңиздер. Так. Бул жерде мына отурган жигиттер, бул мастерлерибиз. Булар Stulyanın hazır butların, jönöntürün arkalarını jasavatçat. Jasavatçat, ha? Bana. Kadimki stul, stul, oturguşlar var o. O şol oturguşlardın butların jasavatkan turbay var. Bu kanday cıgaç? Kara cıgaçtan salat. Kara cıgaç, ha? Material kara cıgaç. Buna butların özgüsüne görüp durduğun da kileyi götürsün. Onda kileyilip bana jasay turbay var. Kileyilip. Kara cıgaç. Forma afil oçat. Buna ki. Gördünüz mü? Buna tip birinci bayağı tigüçülür Materyalda bıçıp alğan sıyaktuu ele mınan tip çiyip anan oşoğa karap turup keset eken dagı bu jigittere oturup alıp kileylep kıskası dayardaydı eken. Gördüñüzdür mınaki. Bul eme stuldardın buttar eken. Oba bular mına misalı jölöngüştördün üstörü. Üstü jak e? Oturup alıp üstülörü olup kalat. Bul dele kara jagaç mı? Kara jagaçtan ötet. Kara jagaç. Tüşünüktü. Gördüñüzdür mü? Çınığı kara jagaçtan jasaydı eken. Stoldun buttarı, artkı jölöngüştörü uşunda eken. Gördüñüzdör, bul jigittere da katırıp iştep jatıptır. Uşul jer stuldun başталы uşul jerden eken, de? Oturguştun başталышы uşul jerden başталат. Анан акыры чекеден кете беребиз. Кете берет. Эң акыры апшипкага барат. Апшипкага барып, краскага чыгат. Краскага чыгат да эң аягы апшипкага чыгат. Абдан жакшы. Кана, жүрүңүзчү. Жигиттер, ишти катыра бергиле. Көрүп турасыздар, мына тип клейлеп Büt kiyinki öndürüş sehnine ötkörüp bere beret eken. Mına kileylegende kileyik oturganda stanokka atayın bekitebiz. Kıstırtıp uşun menen katırılıp kalat. Kileylep katırıp koyat eken de. Kileyi kurgagandan alıp salabız. Kileyi kurgagandan anan alıp salat eken. Gördüñüzdör mü? Sapatka iştep atıp tur. Jaral Mebel. Jaral Mebelden mebel alıñızdar. Tak. Emi kayağına jürebiz. Oho! Mınaki. Gördüñüzdör mü? Bul jerde stulyalar bul уже чогулуп аткан убактысы. Экинчи этап уже булар чогулуп атат. Жанагы аркасы өзүңүздөр көрүп тургандай буту бириктирилип клей менен отурулуп шурупка бекилип аткандары. Жакшы. Бекиткенде дагы ошо биз аябай качествону байкайбыз, карайбыз. Мына бул жерде калганда болттор менен бекилет. Болттор менен бекилет экен, а? Болттор менен бекилет. Караңыздарчы, бул жагында көрдүңүздөр, бүт болттор менен бекитилет экен. Ар бир деталы өз өзүнчө ар жерде жасалып келип, анан кийин бул жерде чогултурулат экен. Көрдүңүздөрбү? Мына. Ой, ой, ушунча стул жасалып атыптыр. Булардын эми моделдери ар түрдүү болот да, э? Ооба, мына биз сизге көрсөткөн модель бул уют деген модель. Андан бөлөк да Адмирал, Восток, биздеги столдордун 15 түрү бар, 15 түрү жасайбыз да бул жерде. 15 түрү кете берет, а? Жакшы. Мына, көрдүңүздөрбү? Башка-башка модельдер экен. Oho, jigitler katır üstü atat ko. Bular varım nam tip. Bu cilde masterler bu oşol dayar bol çıkan aslanmanı karkastı şlifopka bol sürü atat. Şlifopka bol. Şlifopka bol atat sürü atat. Jılmalay. Jılmalı atat. Kraska dayılarını jılmalı atat. Bura, gördünüz mü? Vardığı najda çıkamayan jılmalap tazalap kıskası mına uşun tip dayar davat atken bura tiz atat. Gördünüz mü? Бул жигит мына шкуркалай деген мындай аппараттын жардамы менен көрүп турасыздар, э? Мына ар бир стулга, ар бир отургучка, ар бир мебелге мына ушундай подход жасайт экен. Жакшы. Кийинкиси кала жүргүчү. Жүрө берели. Этап-этабы менен көрө берели. Бул
Öndürüş, Kırgızstan'da öndürüş, jergilikti öndürüş, gördünüzdür mü? Abdan jakşı. Bulca kadar jürölüçü. Bulcakta başka bir model mi? Bulcakta Roşan'a çağırgan 15 türlü stollarının balların üstüne işte oturacak. Bırak bulcakta şpaklöp de olur, burun top da olur. Kraskan alınmaz, jılmak aydan giyin, dağı şpaklöp kontart otkanlar. Onlar güldör koyuladı gene? Güldör çaptalağız. Bu jakta da jigitler mina iştep atıptır, körüp atasılar. Ar birinin öz özünün mildeti var. Stuldardagı birinen biri ayırmalanat, modelleri başka başka eken. Anan dagı aytmakçıbız, kileygende, kileylep, iyigende, karmatkanda ушундай эмелерге карматабыз да станокторго. Ушундай станоктор менен ушундай темирлерге коюп, кысып анан кылейлеткен. Жакшы. Көрдүңүздөрбү? Өтө чоң өндүрүш экен. Жаралы мебель. Биринчи жолу көрүп атам. Бул жакта да стулдар көп экен, э? Ооба, бизде стулдун 15ке жакын түрү бар. 15ке жакын түрүнүн үстүндөгү стулдарды көрсөттүм. Азыр экинчи комнатага кирели, бул жерде стол боюнча айтып берейин силерге. Кана, жүрүңүз. Көрүп турасыздар. Тиги столдордун отургучтары экен. Stullardan oturmuşları. Yakşı. Bu da kaç rölü? Butları. Karacaksın getirt bunu yasalganları. Stoldun butları. Stoldun butları eken de? Stoldun butları. Stoldun butları. Çıkanları mı? Bu da kadar buna. Dayar. Bunlar kraskaya dayar bol tırat. Kraskaya dayar bol tırat. Gördünüz mü Tuğandır? Büt barın üşüntüp niyinitminin jasayt turbayı. Bu yerde bir 30-40 adam işleyip yokşoy. Bundan da aparatlar işletiledik. Stanoktor, Fraser'ın aparatlar. Bu aparat stoldun klientlerden zakasına karata ölçöp kesip atat hazır. Ölçöp kesip atat eken. Gördüğünüz soru? Uzaktakılarça? Bu stoldun betki ayağını tuturbay mı? Ova stoldun üstünkü beti bu kraskaga dayar öyle. Kraskaga dayar. Cuma kaylanı tuttu. Gördüğünüz soru? Bunlar da karacıkaçlar da. Karacıkaçtan gidip var baba. Karacıkaçlar gidip. Büt birbirine kleylep, şükürkalap, şlifovka kılıp ушин деп жасай деген. Мына бул жерде мастерис бутун жасап атат. Ага. Бул буту да, э? Ооба, ортодо буту болот. Буту. Мына. Буттары ушин деп жасап атып турбайбы, э? Боо, сүрөттү бул жерде чийип чыгасыздарбы? Эмне болот бул? Же өзүндө барбы? Каражыгачта станокко салып жылмак айлаганда өзүнүн ичиндеги өскөн эмес чыгат да, эс. А, өзүнүн сүрөттү да, улу. Естественный экен. Муш деген. Так, тиги тургандарда буттары турбайбы? Көрөрү чаны дагы. Ана, жүргүнчү. Бул жакта да буттары бар экен. Мына буттарын жасалгандары. Бул эмне бул? Бул жерге биз фанера колдонобуз. 2,5 см фанера колдонобуз да, буттар. Ушунда калың фанера колдоносуздарбы? Клей менен клей биз бул жерде итальян клейин колдонобуз, итальян клей менен деп чыгат. Охо, мына көрдүңүздөрбү кандай мээнет жатат. Бул жерде жалаң stoldun butların jasaşat eken bul jigitte. Gördüngüzdörbü? Jakşı. Stoldun butları, betleri, üstünkü ayantları bit bari jasalat eken. A bulçu? Mana iygende fanyeranı. Ушинтип таңгакта байлап коёбуз. Бул көпкө отурат. Өзүнүн убактысына чейин. Өзүнүн убактысын чечкенде мына мындай болот. Авальный формада болуп калат. Авальный формага чыгарабыз. Абдан, абдан мындай мээнет күчтүү байбы? Мээнет күч экен, э? Буйрусай. Ошого жараша эмеректин баасы да ошого жараша болот. Мээнетине жараша. Мээнетине жараша болот. Жакшы. Кана, кийинки жакка өтөлү. Эми бул жерде өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына бул аппаратта дагы атайын адистер иштейт экен. Столдун буттары менен столдун жетки аянттары ушул жерден жасалып чыгат экен. Краскага даяр болот экен. Мына мынтип азыркы жигиттер баарын даярдап, ал чыгып бул жерге краскага даярдап коёт экен. Бүт баарын жийип коёт экен. Көрдүңүздөрбү? Мына көрүп турасыздар да. Баары даяр, краскага даяр. Заказга, количествого мындай бар экен да, объём. Ооба, бул жерде жүрүңүздөр, жакшылап да көрсөтүп кетейин. Бизге мына алган заказдарды иштеп атабыз азыр. Өткөн даяр болуп калгандарын көрсөтүп берейин бул жерде. Даяр болуп калгандар. Жанагылар, э? Мына. Бул жакта көрөлү. Мына булар даяр. Ушулар даяр. Краска себет, мисалы биз мындай кылып даярдап туруп эле, ушундай кылып даярдап туруп, эч красетпей туруп, запаска кое беребиз. Эгер клиент кызылдан десе, кызылды басып беребиз, ак десе, акты басып беребиз. Каалаган краскасын, каалаган өңдө бересиздер. Ага чейин заготовка кылып, бул жерге сепке чогултуп турабыз. Чогултуп турасыздар. Объём бар экен туугандар. Сиздер
Jaral mebelge zakaz kılıp regiondorga dagı köyrök количествода алып кетсеңиздер болчудай окшойт менимче. Көрдүңүздөрбү? Объемго да иштейт экен, сапатка да иштейт экен, кыскасы баарына иштейт экен. Эми кийинки өндүрүш цехине өтөбүз. Урматты достор, мына көзүңүздөр көрүп тургандай, биз биринчи бокстан чыгып атабыз. Азыр экинчи бокска кирип келе жатабыз. Бул жерде краска иштери болмокчу. Бириңиздер эми красканы көрсөтүп коёюн. Малярный цех экен да, а? Бул жерде мына азыр краска жүрүп атат, киргенге болбойт. Киргенге болбойт да? Ооба, киргенге болбойт, бул жерде зыян. Бирок эмени көрүп турасыздар өзүңүздөр. Краска сайып аткандан столго. Краска чачылат, лак чачылат ушул жерде. Ушул жерде краскасы болот, краскасы болгондан кийин 3-4 слойго чейин краска беребиз. Анын үстүнөн барып лак беребиз. Лакты да 2 слой беребиз. Лак менен красканы биз мына өзүңүздөр көрүп тургандай Италиянын краскалары колдонгон. Италиянын краскалары булар, а? Италиянын краскалары кеди. Көрдүңүздөрбү? Демек бул краска чачуучу цех, малярный цех экен, көрүп турасыздар. Краска ушул жерде, лак ушул жерде чачылат экен. Краска Италиядан келет экен. Так, андан кийин бияка жүрүңүздөр. Кана, бул жака жүрөлүчү. Бул стол, стулдар. Бул мына стулья, атын айтып коеюн, лагуна. Бул азыр грунтовка берилип, краска даяр болуп турат, шкуркасы жылмакайлан баары бүткөн. Мунун уже красканы күтүп турган кези. Красканы күтүп турган кези. Көрүп турасыздарбы? Краска уже берилип бүткөн бар, жүрүңүздөр. А могулар уже краска болуп тур, э? Ооба, бул жерде краска берилип уже мына өңү чыккан убагы. Өңүгө чыккан убагы, көрдүңүздөрбү мына? Күрөң түскө чыгып тур, жаңгак түсүнө чыгып тур, сонун болуп тур. Обивкасы калды, сидушкасы. Кимдерге насип кылат экен бул стулдар? Жакшы. Өтө сонун. Кийинки адыл көтөрүлө эми бул жерде негизи бир 30-40 адам иштейт окшойт, а? Ошого барып калабыз. Штатыбыз ошого барып калабыз. Жакшы. Бул жерде оо, баягы бетине сүрөт түшүрүлгөн столдор го, а, бул, а? Булардын сүрөттөрү ушул жерде чийилеби, э? Бул боюнча мен магазиндагы өзгөчө маалымат берип кетип элем. Мына эми өзүңүздөр күбө болуп турасыздар. Краска столдун үстүндө мына өзүбүздүн художнигибиз, бул жерде сүрөтчүбүз чийип аткан маалы. Азыр чийип атат, мына иштин үстүндө болуп атат, иштин үстүндөгү маалы. Мына азыр чийилгени, чийип чыгарып атат. Андан кийин жүрүңүздөр, бул жерден эмесин көрсөтүп берем. Мына тип көрдүңүздөрбү? Ар бир столдун бетиндеги гүлү атайын сүрөтчүнүн мээнети менен чийилип даярдалып түшүрүлөт экен. Мынантип агабыз даярдап атыптыр. Көрдүңүздөрбү? Мынандай мээнети бар экен да, ар бир столдун бетиндеги гүлүндө мээнет болот экен. Жакшы. Индивидуалдуу ар бир столго өз өзүнчө сүрөттөр түшүрүлөт. Под заказ. Бул баякы индивидуалдуу заказ менен жасалган стол турбайбы, а? Ооба, ошол столдун өзү көрүп турасыз да. Размери канча чыгат ушунун? Бул жер 3 метр. 3 метр. Узуну? Узуну. А туурасы канча чыгат? Туурасы 1.20. 1.20га 3 экен да. Мына, көрдүңүздөрбү? Бул под заказ. Бул сүрөттү дагы именно ушул сүрөт менде гана болсун деп заказ кылып жасатты да заказчик. Ооба, ушул боюнча дагы бир айтып кетейин. Өткөндө магазинден да жакшы информация берип кеттим мен бул боюнча. Анда маалыматымды айттым элем, ушул жерде узор кайра экинчи кайталанбайт деп. Айтканда эле мына өзүңүздө көрүп турасыздар, бул узор магазиндеги узорго эч качан түшпөйт. Аны да салыштырып экинчи, биринчи менен экинчи видеону караштырсаңыздар дагы окшош таппайсыздар. Өзүңүздө көрүп тургандай мына художник чийип турат бул жерде. Ар бир кишиге индивидуалдуу өзүн жасап беребиз. Өз өзүнчө. Мына буттарын караңыздар, айланасын караңыздар, астын караңыздар, основасын караңыздар. Тим эле укмуш стол. Буга канча адам отурса болот? Буга 14 адам отурат. 14 адам отурса болот. Сиздер эшиктерди да жасайсыздарбы? Ооба, эшиктер боюнча дагы жүрүңүздөр. Көрүп коесуңарбы? Эшиктерди дагы заказ менен жарал мебелден жасатсаңыздар болот экен туугандар. Биз эшиктерди дагы бир катар көрүп коелучу. Мына заказ менен жасайт экен, көрдүңүздөрбү? Бул дагы кара жыгачтан жасалса керек, а? Булар да кара жыгачтан жасалат. 100% кара жыгач десем жаңылышпайм. Светтер өзүңүздөр көрүп тургандай мына карамель светтен чыгып турат бул жердегиси. Андан кийин мына карамелдин дагы серый бар. Каласаңыз слоновый кость бар, коттор менен чачып беребиз. Ак түстө экен, э? Ак түстөгү супер белый бар, кремовый бар, молочный бар. Сонун эле. Тим эле укмуш, көрдүңүздөрбү? Муну кээ бир магазиндерден таппайсыздар. Түсү, краскасы, сапаты
Өтө мощный чыгып тур. Жакшы. Эми жүргүнчү. Бир баса белеп кетмекчи мен. Мына өзүңүздөр көрүп турган краскалардын баары бул Италиянын краскасы менен колдонобуз. Клейлер Италияныкы. Италиян. Итальянский краскалар. Мына бул стулдардагы көрүп турасыздар, уже краска болуп тур. Краска чачылып тур. Бул жерде краскадан өтүп даяр экен азыр. Бул стулялар мына краскадан өтүп кургап бул даяр турат. Мунун үстүнө биз гана бир гана бул жерге тканьдан обивка кийсебиз, каптайбыз. Каптап өтүп эле клиентке алып беребиз. Клиентке жөнөтөсүздөр. Бул дагы ошол столдун буттары. Столдун буттары. Краска чачылып уже художникке өткөрүлүп берилет экен да булар, э? Ооба, булар грунтоп кара турат азыр. Грунтоп. Краска чачылат, художник сүрөт тартып берет. Андан кийин дагы бул жерден жүрүңүздөр бул жакка. Так, мына бул жакта дагы бар окшойт. Бул жак кандай? Бул жол жана айткандай. Балдар мына тканьдан обивкасын тигип атышат. Ушул жерде тигет жасайт деңиз, а? Бул жерде отургучу, жөлөнгүчү токулот. Сонунгу, э? Мына көрдүңүздөрбү? Ушул жерде поролондорун кийгизип, кыскасы каптап, анан жасайт экен. Жакшы. Уже упаковкага даяр болгондору да көп экен, э, мына жерде оролуп турат. Бул жердеги оролуп тургандар биз бул региондорго кете тургандар. Шаар ичинде Чүй областында болсо биз өзүнчө алып барып беребиз. Ал эми булар алыска, Ошко, Көлгө, Таласка кете тургандарды биз упаковкага алып упаковать этебиз. Региондорго, облустарга, айылдарга, райондорго кете турган болсо, мына ушинтип упаковкалап даярдап коет экен. Мунун баары заказ. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, бул заказ азыр таш көмүргө кетет. А, таш көмүргө кетеби? Стол мына буттар менен оролуп турат. Бул таш көмүргө кеткен жерде 3 метрлик стол кетет. Жакшы. 3 штук дейт. Таш көмүр деп жазып коюпсуз го, э? Таш көмүргө кетет турбай? Жакшы. Ооба, таш көмүргө кетет. Аха. Анан бул жерден дагы Таласка кетүүчү упаковкасы бар. Мына упаковкалап, стрештеп, ороп жаап турабыз. Жаап турасыз. Даярдап койдуңуздар. Даярдап койдук. Заказ экен да булардын баары, э? Ооба. А, жакшы. Кийинки цех кайсы жерде? Бул жак басаңыздар. Кана, жүрүңүз. Биз эми кийинки цехке өтөт экенбиз. Менимче эмеректердин өндүрүшүнүн эң акыркы этабы ушул жакта болот окшойт менимче. Жаралме белдин брендтери, негизги эмеректери, жумшак эмеректер ушул жерде турбайбы, а? Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, ушул цехте биздин жаралап турган мебелдин бардыгы ушул жерден жасалып чыгат. Ушул жерден жасалат. Охо, креслолор укмушка укмуш, а? Сонун. Бул да упаковка болуп тур. Мына бул дагы бүткөндөн кийин биз бул цехтен сразу кандай иш бүтүп клиент кете турган болсо үстүн упаковкалап коебуз. Бул буюрса кете турган даяр. Жакшы, бул да клиентке даяр экен. Мына бул да даяр экен, а? Бул дагы даяр, бул классика. Мунун эки креслосу жасалып атат. Эки креслосу болсо комплект кылып, готов кылып жиберебиз. Жибересиздер. Бул эмне? Классический вариантпы? Классический вариант. Мындай механизм эчтеке жок, только отурган үстүнө. Только отурган кандай жакшы. Только отур. Охо, мына жашыл укмуш сонун чыгып тур го, э? Бул диван жанагыл ошо өзүңүздөр көрүп турган магазиндеги бержер. Өңгү бөлөк тканьдан чыгып атат фактурасы. Бержер да? Бул ткань мебелди кечиресиздер. Бул мебель тройкасы мына бул жерде. Бул жерде двойкасы. Двойкасы. Тройкасы, двойкасы деңиз. Акчасы канча болду ушулардын? Бул двойкасын бул 24 миңге жасап бердик. Ал эми бул тройкасын 28 миңге жасап бердик. Бунун механизмдери кандай? Бул материалдары кандай? Мунун жакшылап тактап айтып кетсе болсом, мунун буттарын основасы мо каркасы бул Турциядан келет. Турциянын жыгачы. Тканьдагы Турция берет бизге. Биз поролон, российский поролонду коюп туруп, анын үстүнөн ток берип коебуз. Ток берип коесуздар. Жакшы. Механизм болсо, бул мындай механизм болот. Бул баягы орусча айтканда, как полуторка болуп калат да. Бир кишиге келин жатканга. Спальня болуп калат турбайбы, бир кишиге. Телевизор көрүп жатып уйкусу келсе тартып алып жатып берсе болот да. Кеңейтип алып эле, э? Укмуш сонун механизм экен. Жакшы экен. Кеңейип калат экен. Көрдүңүздөр да? Тройкасы. А бул болсо ошондой эле механизмде, ошондой эле материалда. Бул двойкасы да механизм артка жыгылат. Бирок бул эки кишилик. Эки кишилик двойка болуп кетет. Абдан жакшы. Тетиги төрдө креслолор турат. Бул креслолордагы атайын подзаказ жасалды да, э? Бул креслолор жасалып, мына жаңы бүтүп атат. Обивкаларын ошо өзүңүздөр көрүп тургандай бирөзой кетип атат. Бул жер темный коричневый, светло коричневый кетип атат. Буюрса булар дагы уже бүтүп калды иштери. Муну биз ороп клиентке жиберебиз. Клиентке жибересиздер. Булардын баары заказ деңиз, а? Ткандар мына өзүңүздөр көрүп тургандай Турциянын ткандары. Ушуларды келип тандай берет экен да? Ткандарда турат мына бул жерде.
Santalam turat. Velvet turat bu yerde. O bardıq var ekan. Mana köp tüsü var ekan, yaxşı. Tüsü var, yaxşı. Ana noşkanın tüsü de var ekan mana. Tak, yaşıl var mı? Mana bu yerde. Tez qavarın tüsü. Özüngiz de görüp turgandaay mana bu yerden. Divan üstü yaşıl olup turat, tatkan divanınız. Mana. Gördünüzdür mü? Tkanların türleri. Velvet turat, yaxşı tkanlar. Turçanın tkanları. Барын тандай берет. Тандап. Любой тканы таап бересиздер. Калаган өңүңүздөрдү кой беребиз. Жакшы. Аа, мынанда дагы бир тройка креслосу менен кой, э? Бул ушу иштелип жаңы эле бүттү. Кудай буйруса, комплекти чыгып турат. Муну стрештеп, клиенттин үйүнө кетирген турабыз. Аа, даяр турушат азыр. А жанагы кээ бир материалдар Турциядан келет дедиңиздер эле. Сиздер жалаңбы, өзүңүздүн балдарды иштетесиздерби же Турциядан келген адистерди дагы алар менен чогуу иштейсиздерби, кандай? Ова бул жерден дагы сизге маалымат берип кетейин. Бул биз бул жерде иштеген основной Кыргызстан ичинен өткөндөн жайгашкандыктан кыргыз балдар иштейт. Но бирок ошондо дагы биз Турциянын моделдерин, Турцияда келген мебелдерди Түрк мастер аркылуу, Түрк мастерден маалымат аркылуу биз бул жерде чогуу конструкциясын, чогуу ошондой эле анын өңдөрүн, дизайнын чогуу жасап чыгарабыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай мына бул жерде Фархат мастер турат. Бул өзү Түрк мастери. Салам алейкум. Фархат Мырза да? Атыңыз Фархат. Менин атым Атакул. Тез кабар деген каналда иштейм. Канча жылдан бери Кыргызстандасыз? Кыргызстанда 2014'te келдим. 2014'te келгенсиз. 6 жылдан бери Кыргызстанда турбайсызбы? Жарал мебелге жакшылап кызматты кылып, анан өзүңүздүн чыгармачылыгыңызды Кыргызстанга тартуулап аткан турбайсызбы? İnşallah Allah'ın izniyle biz Türkiye'deki yenilikleri buraya Jaral Mobil'e getiriyoruz. Özgüster. Kırgızça biliyor musunuz? Şunu atam o. Şunu atas. Maşallah. Abdan Özgüster canlı. Olup durgandayı mına Türkiye'den Türkiye'deki canlılıklardı. Bu yere gelip bizke Kırgızstan'a canlılık beret. Uşun deyle özünüz görüp durgandayı canlılık divan mına bu Berger divanı. Uşu Türkiye'nin dükkanlarında vitrinine durgan divanlar. Abdan canlı. İşinizge ilgilik. İşti katırıyorsunuz. Sizden Allah Ta'ala'm özü razı olgun. Bolsun. Sizlerle. Мынанын аркасында дагы кресло турат, а? Бул өзүнчө тройкасы менен экен. Бул эмне деп аталат? Бул жана өзүңүз айткан, мен айтып кеткен биринчи тиги видеодо айткан Бержердин креслосу. Бержердин креслосу бул жана машинада отургандай болот деген кресло мына. Авто креслого окшошко, э? Авто креслого окшош. Мунун чыгып аткан эмесинин этабын көрсөтүп берейин, келиңиздер. Жазалышы мына каркасы кетет. Каркасы ушундай болуп жасалат. Өзүңүз көрүп тургандай мына каркасы. Мунун үстүнөн биз поролон коюп, отурган аркасына жөлөнгөн жагына, отурган сидушкасына поролон коюп туруп, анан ткань менен каптап беребиз. Каптап бере бересиздер. Астына буту коюлат. Астына буту коюлат. Жакшы. Мына тройкасынын негизги каркасы жыгач каркасы экен, көрүп турасыздар, ушундай жасалат экен. Мунун баары мээнет турбайбы? Буйруса аракет кылып атабыз, ошо ата мекендик өндүрүш кылып, мисалы алганда чет жерден дивандар келет, чет жерден стол стулья келет. Анын нерсени мисалы биз өзүбүз ушул жерден кантип жасай албайбыз? Биздин да колубуздан келет деп ушу аракет кылып ушундай цех ачып ушундай буйруса рынокко чыгып атабыз. Мына өзүңүз да көрүп тургандай ушул жерден тигилет ткандарым бар, тыңабешкаларым бар, тигип ушул жерден каптайбыз. Ушул жерден каптайсыздар. Менимче биз бүт эле маалыматтарды бердик окшойт. Жарал мебел бул Орто Сайдагы Орто Сай базарынын жанындагы Жарал Мол соода борборунун 3-чү кабатында жайгашкан. Ал жерде ар күнү иштейсиздерби? Ооба, ал жерде бизде магазин бул тынымсыз иштейт. Магазинде эртең менен саат 9:00 кечки 7:00 чейин ар күнү иштей беребиз. Иштей бересиздер. Любой моделди заказ кылса, индивидуальный дагы чыгарып бере бересиздер. Ооба, бул жерден бизден дагы бир ушул YouTube каналын көрүүчүлөрүнө жана биздин кардарларыбызга да жакшы маалымат берип кетейин. Бул жерде дивандар, бул жерде стол стульялардын түрүн заказ берсеңиздер болот. Размерлеринен диван мисалы үйгө отурады, отурбай атса, үйдүн размерине диваныңыз келбей атса, биз аны кичкертип бергенге даярбыз и чоңойтуп бергенге даярбыз. Ал жерде кызматта да өзүңүз жана шериктериңиз болот, а? Ал жерде дагы өзүм болом, бул цехке да келип, бул жерде мына тааныштырып берип атам. Бул жерде чогубуз, баарыбыз. Сизге рахмат. Сиздин жамаатыңызга, жетекчиңизге терең ыраазычылык билдирем. Аман болуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Тапканыңыздарга Алла Таалам берекесин берсин. Мен жыйынтыктайм. Мына ушундай урматтуу мекендештер, биз эң чоң сапаттуу эмелектерди жасаган Жарал Мебел эмелек салонунун өндүрүш цехинде болдук. Баарын көрүп чыктык, өз көзүбүз менен көрдүк. Чындыгында сапатка иштейт экен.
Sapatka tuğandar. Sapattu mebel alabız deseñizler anda Jaral mebelge keliñizler. Ekrandagı telefon nomorlarga çalsañızlar bolot. Men sizler menen koştoşomun. Emi biraz oturup Jaral mebelde es alıp alayın. Körüşkençe.